Бишкектеги Сапаткон бизнес борборунун имараты бүгүн милициянын курчоосуна алынып, ага кирип чыгууга чектөө коюлду. Мындан улам ал жерде 200 жакын адам чогулду. Алардын көпчүлүгү бул имаратта кеңселерди ижаралагандар. Непонятно, из-за чего сейчас препятствуют входу в здание. Эмнеге бизди имараттын ичине киргизбей жаткандары түшүнүксүз. Биздин кеңседе жаткан документтерди сурап жатышат. Менин колумда турникеттен өткөрүүчү документим бар. Бирок ага карабай жумуш кабинетиме киргизишкен жок. Андан соң бул жерде иштегендигимди күбөлөндүргөн визиткаларды көрсөттүм. Майнап чыкпады. Майнап чыкпаганда түшүнүктүү. Анткени бул имарат эми экономикалык кылмыштарга каршы күрөшүү кызматына берилип, мында анын кеңселери жайгашат. Бул бизнес борбордун мурдагы ээси Нарман Түлеев. Ал соттолгондон кийин анын бир катар менчиги мамлекеттин пайдасына конфискацияланган болчу. Биз булардан бир эле нерсени мына 2,5 саат болду. Биз сурап атабыз. Хорошо. Эртең менен 5:00 кирип келсеңер. Эртең менен 5:00. Бирок саат эртең менен 9:00 эле келсеңер болду. Адамча да келсеңер болот эле. Бул бир. Экинчи, булардан сурап атабыз. 2,5 саат болду. Кагазыңарды берип койгула соттун чечими. Что бизди бул принудительно выселили деген. Биз кетип калалык десек, мына 2,5 сааттан бери ал чечим жок. Бирок соттун чечими бар дешет мамлекеттик мүлктү башкаруу фондунун жетекчилиги. Алардын айтымында Ленин райондук соту Нарман Түлеевке жана анын жакындарына таандык болгон кыймылдуу жана кыймылсыз мүлктөрдү мамлекеттин карамагына алуу чечимин 2013 жылы 29 июлда чыгарган. Бул өкүм 2014 жылы 2, 2015 жылы жогорку инстанциялар тарабынан күчүндө калтырылган. Ошондон баштап мүлк фонду 6 жолу кат түрүндө жолдомо жөнөткөн мамлекеттик мүлктү мүлк фондуна өткөрүп берүү боюнча. Бирок ошол кайрылууларга эч кандай реакция болгон эмес. Бүгүнкү күндө ошол мамлекеттик мүлк фондунун чечими менен Сапат Центр финансовый полициянын карамагына, балансына өткөрүлүп берилген. Андан сырткары Түлеевтерге таандык болгон дагы 2 мүлк мамлекеттин үлүшүнө алынышы керек дейт фонддун жетекчиси. Караван сарай, караван сарай 2 деген дагы объект өткөн. Алар бүгүнкү күндө мамлекеттик ишкана мүлккө балансына өткөрүп берилген. Мүлк мамлекеттик ишканасы бүгүнкү күндө бир нече кайрылуу жөнөткөн. Ошол мүлктү өткөрүп берүү боюнча бүгүнкү күндө алардан эч кандай жооп ала элекпиз. Соттун чечимдери бир нече жыл мурда чыкканына карабай Түлеевтер мамлекеттик мүлктүн эсебинен киреше таап жатышат дейт мамлекеттик мүлк фондунун жетекчиси Казаков. Андыктан ал каражаттарды да мамлекеттин эсебине алуу боюнча соттук териштирүүлөр дагы болушу мүмкүн. Аман Бакиров, Эрлан Кемелбеков, НТС.